Бул фальшивый регистрация деп. Москвага келгениме где-то 6 айдын жүзү болду. Мен посольствого кайрылдым. Мени сотко алып барышты. Метродон кармады. Всем привет, друзья! Сегодня у меня в гостях моя клиентка Шакириддин Кызыканышай. Рад приветствовать вас. По радостным событиям нам удалось отменить вступившее в законную силу постановление Басманного районного суда о выдворении и назначении штрафа в размере 5000 рублей. Якобы за нарушение режима пребывания Басманным судом она была привлечена к ответственности по статье 18.8, часть 3.1 Кодекса административных правонарушений, и было назначено такое наказание. Не понимала значения назначенного ей наказания в виде выдворения, думала, что это лишь только штраф, и нужно просто пересечь государственную границу Российской Федерации. В связи с чем 10-дневный срок обжалования он прошел, постановление вступило в силу, и только лишь в последующем она поняла, что у нее будет запрет на въезд на 5 лет, что это влечет. Обратилась к нам, уже достаточно длительное время прошло с момента вынесения постановления, и восстанавливать сроки в Московском городском суде было бессмысленно, в связи с чем было принято решение составить жалобу, составить жалобу и направить ее во второй кассационный суд общей юрисдикции на вступившее в законную силу постановление суда. 14 ноября ее привлекли, лишь в декабре 2023 года она к нам обратилась, и в этом же году, в конце декабря 2023 года, второй кассационный суд отменил это выдворение, точнее это постановление, и направил дело на новое рассмотрение в Басманный суд. 18 марта у нас прошло заседание, где уже полностью отменили выдворение, и это постановление уже вступило в законную силу. В связи с чем у вас в настоящее время выдворение отменено, необходимая информация направлена в Управление по вопросам миграции города Москвы для исключения вас из списка лиц, въезд которым не разрешен. В течение 30 дней нам поступит уже ответ оттуда. После этого, вам в настоящее время хочу сказать, чтобы не допускали никаких нарушений режима пребывания своевременно, чтобы продлевали себе миграционный учет, проходили ежегодное медицинское освидетельствование, фотографирование, дактилоскопию, тогда проблем у вас не будет. Но вы большая молодец, в настоящее время уже все прошли, полностью легализовали свое пребывание, с чем вас поздравляю. Хотел бы вручить постановление второго кассационного суда и Басманного районного суда. Это официально. Мен Шакириддин Кызыканышай. Москвага келгениме где-то 6 айдын жүзү болду. Уже 8-ай кетип атат. Раньше болбогонмун Москвада. Москванын башка шаарларында жүргөнмүн, областтарында. Жумуш боюнча келгенмин, иштегени жолдошум менен. Мени 13 ноябрь күнү метродон кармады. Биринчи линиядан текшерди. Регистрациям базада жок экендигин айтты. И отделенияга барып, кайра проверка кылып көрүүнү айтты. И биз ошо отделенияга бардык. Мен ал жерден ойлогонмун, где-то 3-4 саат эле кармап мени коюп жиберет. Мен регистрациям базада бар деп. Алар мени 3 саат күттүм, 3 саатта коюп жибербеди. Мен алардан сурадым. Неге мени коюп жибербей атасыңар десем, сенин регистрацияң базада жок. Вообще-то чыкпай атат. Бул фальшивый регистрация деп айтты да. И мен аларга айттым, мен ушунда официально иштеймин. Мени каждый месяц эмеден текшерип көрөт. МФС регистрациямды текшерип турат. Алар мага айткан жок, бул айда регистрацияң базада жок. Легальный регистрация жасап кел деп. Десем, алар мени угушпады. И все, бир сутка кармады. Эртеси күнү 14 ноябрь күнү мени сотко алып барышты. Сот мага штраф 5000 сомдогу штраф менен самостоятельное выдворение жазып берди. Соттон кандай отношение болду? Сиздер кирдиңиздерби сотко же коридордон эле сотто кетирилди? Жок, биз сотко кирдик. Очеред болду ал жерде. Очередибиз келди. 5 адамды алып барган. 5 адам очередтеп кирип, ар бирибизге сот өзүнүн чечимин айтты. Ал жерде мен орус тилин жакшы түшүнбөгөнүмө байланыштуу
судья баттан сөйлөдү. Мен анын сөздөрүнө түшүнбөй калдым. Жакшы. И потом ал мага ушундай штраф менен удовлетворение жазып берген. Колума карматты. И отделениеге алып барып, отделениедан бизге документтерибизди баарын колубузга берип, уюмдарыбызды коюп жиберди. Андан кийин эмне кылдыңыз? Мен бул выдворенияны 5 жылга экендигин билген жокмун. 10 күндүн ичинде обжалование жазса болот дегенде мен посольствого кайрылдым. Алар мага регистрацияңдын подтверждениясын алып кел деди. Мен регистрация жасаткан хозяйкам менен бардым. Ал жерде мага мен эч кандай жол менен подтверждение и справка алган жокмун. Мен мурда кийин мындай нерсе кылбаганыма кантип алганды, эмне кыларды билген жокмун. И мен үмүтүм үзүлдү дагы. Мен жөн эле андан көрө заграница чыгып келейин деген ой менен эле заграница чыгып кетип калдым. Билет алдым, кеттим. И мен Кыргызстанда жүргөндө көп адамдан уктум, интернеттен көп адамдын ушундай адвокаттардын сүйлөгөндөрүн уктум. Выдворение бул 5 жылга экендигин. И көзүмдү жеткизип, аныгын билүү үчүн мен авиабилет саткан жерге бардым. Барып, ошол жердеги байкеден сурадым. Ал айтты, выдворение бул сени 5 жылга Россиянын территориясына киришиңе запрет коюлуптур. Сен данный время 10 күндүк срогуң бүтө эле экен. Кайра обратно кирип барып, обжалование жазсаң болот. Биринчисине успеть этпесең, хотя бы экинчисине деген сунуш берди. И мен ошол жерден сразу билет сатып алып, кайра ошол 10 күндүн ичинде бул жака кайра келдим. Биздин жаныбызда 10 жылдан бери ушу Москва территориясында жүргөн жанымда коллегам бар. Коллега эже мага сунуштады. Вот мен YouTube'дан ушундай юристтерди көрүп жүрөм. Сен ушуга байланышып көрбөйсүңбү? Көп адамдын проблемаларын чечип берип атат. Сен деле официально иштейсиң, сеники деле чечилиш керек. Барып көр деп ошол эже, Асель деген эже мага прилагать этти. И потом мен ошол жерден YouTube'дан номерин алып, силерге жаздым, юристке. И юрист мага ушул жака келүүнү айтты, адресин берди. И мен келдим. И бүт болгон нерселерди түшүндүрүп бердим. Мен түшүнбөгөндүгүмдү, эмне кылса болорлугуну сурап кайрылдым. Обжалование жазганга официально иштеген жумушумдан документтерди сурады. Мен айттым го, мурда кийин мындай нерсеге кабылбагандыгыма, кандай документ, кантип алышты билбегендигиме, мой менеджеримен байланыштырдым. Менеджерим өзү мага жардам берди. Бүт документтеримди собирать эткенге, официально иштеп жатканда налоговыйдан ошол жерде чындыгында иштегенимди тастыктаган трудовой договорлорумду, алардын справкаларына чейин чогултуп берди. И мен юрист сураган бардык документти алып келип юристке бердим. Ага доверять еттим, доверенность бердим. Ошондо канча убакытта чечилди? Негизи мага юрист айткан, 3 айдын ичинде чечилет соттун чечими. Ошого чейин күткүлө деп. Мен күттүм, бирок 3 айга жеткен жок. Мен уже 2023-жылы тапшырган болсом, 2024-жылы январь айында мен соттун чечими отменить болгондугуну уктум. Бирок полностью эмес. Бирок иш оң жака карап кетип аткандыгын малындады мага.